Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылчу машина: 2017-жылкы Hyundai Solaris, объему 1.4, автомат коробка. Машинанын башынан эле айтайын, историясы боюнча үч ДТПсы бар экен. Асты сүзүлүптүр биртке. Анан могу бампери алмашылган окшойт, бампери алмашылган окшойт. Ошо могу эки эшиги жазалыптыр, ушунусу бар экен историясында, сүрөтү. Анан могу арт жагы, азыр бир жерин көргөзөйүн. Мына могу жери сүзүлүп жазалыптыр да, могу жери. А так машинанын состояниясын көрүп атасыңар, өтө жакшы, өтө тыкан, таза кармаптыр. Литый дискаларды салып коюптур. Так, жасай турган кандай жери бар, байке? Ушу рулевой кичине тырыктайт да. Рулевой кичине. Дворлорго келгендечи, баягы жаман жол, рулевойду көрсөтүп коюш керек. Рулевойду көрсөтүп коюш керек дейт. Ходовкалар жакшы бар. Ходовкалар жакшы, э? Полный. Анан бөлөк да жасата турган жерлери жокпу, байке? Жок. Бөлөк жасата турган жерлери жок, а сразу өткөзүп алышыңар керек экен машинаны. Бөлөк ИПга өткөзүп алышыңар керек сатып алар азамат. Азыр ичин көргөзөйүн, салонун. Комплектациясы боюнча астыңкы терезелери электрический, арт жагы ручной экен. Мультируль, мультимедиа, кондиционер бар, монитор бар, AUX, USB, бирок Bluetooth жок экен. Анан подогрев бар экен, подогрев эки астыңкы кресло, подогрев сидений бар экен. Пробегин көргөзсөм, пробеги ровно 300 000 болуптур, 762. Эч кандай чекпек күйгөн эмес, жакшы эле вроде, жакшы. Мондай приятный цветтеги чехолдор салыныптыр, темный, под кожу. Так, багажын ачып коесузбу, байке? Багажын көргөзүп коеюн. Мына, таптаза, жакшы, жакшы кармайт экен машинаны байке, таптаза кармайт экен. Мондай шумка жасалыптыр. Машинаны да өзүңөр бир сыйра көрөсүңөр. Мына, көргөзүп коеюн, мына могу жери урунуп, ушул жери жасалган экен да. Ушул жеринде бир аз бар экен. Бир сыйра могу жактарын көргөзүп коеюн, көрүнүп атабы? Анан моторун көргөзүп коеюн. Так, мотору мына 1.4 объемдогу мотор, май расход жок, э? Мына ДТП болгондо мына могу жери сүзүлүп, ушул жери жасалыптыр да, родной экен, бирок красить этилиптир капотучу. Анан бампери алмашылган окшойт. Ушуну байке да өзү да билбейт экен точно. Өзүңөр көрүп атасыңар. Ошол видеонун описаниясындагы номерлерге чалып, машина тууралуу сурасаңар, сүйлөшсөңөр болот. Баазын 700 000 рубль деп атат. Канча бересиз, байке? Кичине түшүп беребиз. Сүйлөшсөңөр болот, жакшы эле соодалашсаңар болот. Биртке түшүп берем дейт байке. Ошо видеонун описаниясындагы номерлерге чалып, машина боюнча сүйлөшүп, машинаны көргүлө. И анан реклама боюнча экрандагы номерлерге чалып, мага машинаңарды тарттырсаңар болот, реклама бекер. Бул видео менен бөлүшүп койгула, бул видеого лайк басып, комментарий жазып койгула, группаларга таратып койгула. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө ассаламу алейкум дейбиз.